Для того, чтобы попасть в город Талас, нужно свернуть с трассы Бишкек-Ош и через перевал Өтмөк добраться в отрезанную неприступными горами от остального Кыргызстана Таласскую долину. Это долгий и опасный путь. Дорога в Талас очень сложно. И застряли на перевале. Сейчас покажу кадры. Вот с отделом мы стоим. И грузовики стоят, да? Да. Даже. Вот того даже занесло. Он встала. И при малейшем движении порывы ветра могут просто в кювет машину откинуть. И все. Да. Протезиң түшүп калат, протезиң, машинанын ходовкасын жөн эле кой. Анан ошол жолду көрүп алып деле, билбейм, эми баягы айтса эле таксисттер мындай катуу айдайсыңар, мындай айдайсыңар дейт. Кудай сактасын, таксисттер жакшынакай эле айдашып жүрү. Ошо жаман болсо да, ушу таксисттер байкуштар ошо элди кыймылдатып, жетпеген жерине жеткизип, аман эсен алып барып келип атат. Эми кырсык ал кырсык, ал каш кабактын ортосунда ал боло турган кырсык, ал кудайдын колунда да. Анан биз ойлойбуз, мындай ушу жолду деле, мына Өтмөктү деле бирке жасап берип койсо болмок бизге. Чем министр болгончо, Өтмөккө бир начальник болуп алган жакшы да. Мен мындай эле айтайын да, мындай эле токотер жерин айтайын. Төө ашуу менен Өтмөктү караган деле киши жок. Кар жааган күнү келчи, мен сени ошол жерге именно келсең, ушу пробкада сен турбасаң, мага кел да. Азыр эч ким тие албайт. Азыр тия турган, мисалы, мынакей таксисттерге айтып атпайбы мындай мындай деп. Телеграм деген бизде азыр неме болуп кетпедиби, телефон менен чыгып берет, аны эч ким тие албайт. Чынында Өтмөк стратегиялык трасса да, бир эле байланыштырылган жол туурабы. Ошонун ошо калыбына келтирбегени мага да таң калыштуу да. Эми да өзгөчө кышта оор э. Ооба, эми жана деле айтып кеттик го, ошо бул жерден эми баардык нерсени, коопсуздукту алдын алса болот да. Ал жерден, мисалы, ошол фура жолду жаппай токтосо чекеге, биз токтобойт болчук, пробка болбойт болчу ал жерде. Алар ошол жолдун чекесине чыгып калбайын деп, жолду жаап токтотуп атат. Алар атайлап жолду жаап. Алардын пайдасы эмне дейм да ошо. Эми пайдасы, алар дагы жете турган жерине жетиш керек. Пробка, эгер пробка көбүрөөк болсо, пробка болсо, анткени көрүп тур да. Эгер алар пробканы бүт жапса, жолду атайын жабышат. Алар дагы жапкандан кийин аны обязательно сүйрөйт, бирөөнү сүйрөйт, калганы сүйрөлбөйт да. Бизди, главный, бизди ачып коет жеңил машинеге, калганын 5000 сомдон жөн эле сүйрөйт, 5000 сомдон жөн эле собашка сүйрөйт. Городские власти вынуждают перевозчиков выезжать только с автовокзала, что вызывает у них немало проблем. Мэриянын өкүлдөрү менен сүйлөшүп атабыз, алардын да жүйөлүү себептери бар да. Бул жерде ошол тыгын болбош үчүн ошол жака көчүш керек, ал жакта шарттар түзүлгөн, таксисттер ошол жактан катташ керек Бишкекке, башка жака депчи. Эми бир жагынан туура да аларда. Бир жагынан алардыкы туп туура. Законго биз баарыбыз баш ийебиз, баарыбыз баш ийебиз. Вокзалга кирген бизге эң сонун, эң сонун. Ну бирок бизге дагы бир выход: бирөө вокзалдан болсо, бирөө базардын ичинен болуш керек. Биз машинаны вот айланып турабыз, бириси менен бүгүн чыкса, экинчиси менен эртең чыгат. Аны вокзалга эч кимди кууп алып бара албайсың. Кантип алып барасың, соода бул жерде болуп атса? Тиги болсо шаардын чети. Шаардын чети болуп атса, вокзалды базардын ичине киргизсин, баарыбыз бир эле жерге тура алам да. Кандай кылалы, аны киргизе албайт да. Ошон үчүн бизге дагы бирге мындай жеңилдиктерди кылып беришсин. Ну бирок бизге дагы шарт түзүп берсин, могу айлана чөйрөдөгү салып аткандардын баарысын киргизсин ошол жерге. Бирөөгө, ооба, бирөөгө оокат керек, бирөөгө кереги жок эмес, баарыбыз оокат деп жүрөбүз. Ошол жерге барып туруп, как что, кандай очередь болсо, очередь менен эл катары чыгышсын. Биз ошону эле требовать этебиз, болду. Чтобы жители города могли быстро и безопасно добираться до других регионов Кыргызстана, в Таласе идет реконструкция простоявшего 35 лет аэропорта. Сейчас там заканчивают ремонт взлетно-посадочной полосы. Аэровокзальный комплекс тоже на стадии завершения. Пропускная способность здесь раньше была маленькая, аэровокзал было. Ну, весной мы этот аэровокзал полностью сносили, и потом вот этот новый аэровокзал уже мы построим сейчас в данное время. Я общая площадь новый аэровокзал составляет 660 квадратных метров. Этим летом президент Садыр Джапаров сообщил, что бизнесмены выделили средства на ремонт дорог в Кыргызстане. Один только Өмүрбек Бабанов выделил 80 миллионов сомов на ремонт внутренних дорог городов Талас и Баткен. Однако итогами работ недовольны ни сотрудники мэрии, ни горожане. Госприемкада там все решится. Мындай даже мынау стыктарды кичине некрасивый вид болуп атпайбы. Стыктар э. Стыктарды кошулган жерлери ошондой болуп калып атат. Ну вот, байке, дорога, да, которую вы построили, да, вдоль, до аэропорта, это тоже очень важно стратегически. Конечно. Ну, вроде бы ровно. То есть водоотводы есть, да? Водоотводы мыналардын кычыктарынан Есть, кетет деп да, есть. Но еще дорогу не приняли. Да, не Поэтому приняли. Еще рано говорить. Одним словом, здесь еще двухсторонний тротуар должен быть. А для тротуара у нас проблемы. Вот это все надо убирать в сторону. Имеется в виду вот эти заборы? Да, заборы, А все, это все. частная собственность, да? Это уже акционерное общество, частное. Ну и дорожки небольшие получаются, не очень большие, да? Дорожки, они 3,5 метра должны быть. 2,20 асфальт, и по бокам у нас обочин пойдут. Но это уже перспектива у нас на следующий год. Такое Да, озеро получилось. Через год уже разрушение. Пойдет, да? Конечно, пойдет. Көлчүк болгон, муну айтканбыз, акты да бар, предписание да бар. Но гребеньдерде аябай неме болчу, яма болчу, суу биринчи жамгырда эле келип комиссияны көргөнбүз. Ну, взяли битум, залили, вроде вода ушла. А вид мы испортили. Мы здесь им сказали, экинчи асфальтты өзүңөр за свой счет коесуңар деп. Второй слой. Если не будет принимать, у них другого выхода нет. Выхода нет. Выхода нет. Сегодня этот руководитель подрядчиков говорит, что это рассосется, все на место станет. Сейчас вот чуть похолодание пошло, вот поэтому кичине ушудан кармалып атат. А на самом деле Это же не так. Это не так же. Не так же. Но эту дорогу тоже не приняли. Самую Нет, широкую, нет, нет, да, нет. Она даже 3,5 километра, даже половину не закончили в этом году. Когда сняли старый асфальт, сделали укатку, прошло 3 месяца до начала всех этих работ. В течение 3 месяцев дожди были, здесь проходили тяжеловесные машины. Дорога снова уже по-своему укаталась, она усела, дала осадку. А когда возобновилась работа, они не стали вот это вот снова заравнивать, заделывать все эти неровности, огрехи свои. Стали сразу асфальтировать. Чувствуется каждый стык, каждая колдобина чувствуется. Вот даже когда дождь идет, вообще дождь должен стекать с дороги, да? Не стекает. Но он везде лужи образовываются. Мы терпели, мы молчали, никуда не ходили, не кричали, не бастовали там. А прошло время, все оказывается через, как русские говорят, в одно место делается, да? Бектур Медетов, возглавляющий Таласский совет молодежи, в курсе всех городских проблем. Когда строится дорога, в общем, дорога должна быть овальная, чтобы вода не стояла, да? Стекалась, да? Стекалась, да. А здесь вот наглядный пример. Здесь вода стояла, недавно вот дождь был, как раз это видно, что эта вода стояла. Из-за воды замерзает же, и все разрушает асфальт. Здесь никакой там щели нету, чтобы вода стекала, да? Из-за этого там разрушает. Вот люди сами вот по воде ходят, когда дождь, когда тает лед, ну, снег. Здесь, вот, в центральной части и во всех новых дорогах, да, вода всегда стоит. И на тротуаре то же самое, и на дороге то же самое, да. Вот то же самое место, памятник Бердыке Берену, самый центр города, обл. Администрация. И вот мы видим лужи. То, что нам говорил Виктор. Самый центр, что ни на есть города. Неизвестно, почему так происходит, потому что по правилам надо было еще и принять это. Значит, муниципалитет решил, что здесь все в порядке. В 2014 году на центральной аллее города был установлен памятник Айтматову. И с тех пор это место требует постоянного ремонта. Памятник Айтматову новый, и брусчатка, похоже, тоже новая была. Да, как вы видите, тоже здесь сыпется все. Вот мне интересно тоже, да, срок эксплуатации. По проекту можно посмотреть, сколько срок эксплуатации и сейчас какое состояние, да. Здесь тоже такой же брусчатка стояла. Там вообще И такой же вид сыпался, был, да? да. И здесь новую заново сделали ремонт, такую брусчатку поставили. Он тоже ломается по чуть-чуть. То есть если сломается, опять через год будет строить? Да, потому что они никаких там требований, там контроля нету. Все время одно дело, всегда ремонтируют, всегда вкладывают деньги. Видно, что пусто, да, то есть снизу? Да, А вот, справа растет. Вот я руку сюда суну, вот нет никакой там. Если и там постучать, Пусто. Наверное, тоже, да? Да. Пусто, вот трава растет. Вот тоже пусто. Ну, конечно, будет Вот. разрушаться, если вот так, ничего нет основания. И здесь тоже, посмотрите. Вот видно отсюда даже. Вот отсюда видно, да. Он пустой. Вот тоже двигается вообще. Вот как видите, тут наглядно видно, что это некачественно сделали. Тут пусто. А из-за того, что пусто, да? Пусто. Вот бумага тут стоит. И клей, как видите, тут только наклеили, все. Сейчас дождь идет. Сейчас все дождь сюда попадает, а этот зиму еще не пережил. Это новый. Если Как только одну зиму переживет, то есть здесь вода будет, да, и будет разрушаться эта сторона. Ну, это Всё такое это. Плохое отношение к памятнику самого главного человека нашего, Айтматова. Ну, как видите. Вот здесь тоже наглядный пример. Вот здесь тоже щель, туда тоже вода попадает. И зимой обязательно это Хотя в этом году Дует. все было уложено. Да. Вот с краю тоже тут, оказывается, еще трава растет. Это признак того, что вода туда попадает. Да, правильно, когда да. дождь идет? Да. И все это будет разрушаться. Вот видите, щели. Ну, будет разрушаться, люди опять скажут, что надо реконструировать памятник. Да, мы же любим там популистическими вещами заниматься. Вот через 2 года вот выйдет кто-то, да, из депутатов или там кто-то. Вот Айтматов наш отец, там, великий наш человек, давайте там ремонт сделаем заново. Чего, жалко, что ли? Ну да. И опять 25, во второй раз уже отремонтируют и все. И потом то же самое будет. Этот фонтан был построен в центре города еще в 2015 году. Из городского бюджета на это было выделено около 3,5 миллионов сомов. Но он так и не заработал. По-моему, этот фонтан уже 10 лет как построили, да? И после этого два раза отремонтировали. Первый раз сразу после, по-моему, через год или полтора года они сделали ремонт. И недавно, вот в прошлом году или в этом году, это новый ремонт. А обратно все кафели сняли, а обратно новый поставили. Он когда-то был введен в эксплуатацию? Вначале да, но недолго. Потом отремонтировали, потом недолго поработал, и все, обратно не работал. Вот недавно тоже ремонт сделали. Вот летом работал чуть-чуть, да, после ремонта. И вот еще вот доказательство, обратно все рушится. Это из-за того, что не продумано, да, изначально? По-моему, проект неправильный или там неправильно построили, некачественно построили. А еще в 2018 году в Центральном парке Таласа построили туалет за 1,5 миллиона сомов. Его также не сдали в эксплуатацию. Тут там центральный парк города Талас, да? И в центре Областного туалет. значения. И в центре туалет. И в самом центре находится этот туалет. Мы тогда, когда это обсуждали, говорили, что это сделайте там с той крае, там, в краях, да? И нам ответили, что это люди не найдут. Можно было там таблички поставить, карту парка. Если И всё. приспичит, найдут человека. Ну да. И с тех пор там они это здание передали сотрудникам Тазалык, или кто убирает за парком, следит за парком, как склад, чтобы закрыть там тему. А так это должно быть общественный туалет. Оказывается, тут не проложена канализация, нет канализации. А перед тем, как строить, нельзя было посмотреть? А можно было, но не сделали анализ. И как он не работал? Не работает. Не работал, когда построили? Вначале только недавно, то есть, по-моему, неделю работал, и все. Пока не заполнилось, наверное. Да. Как там они делали, не знаю. Но это памятник такой не только коррупции, но и халатности, и всего чего. Да, это показатель уровня знания, да, и уровня наших чиновников. И тех, кто принимает, те, кто утверждает такие Это проекты. муниципальный бюджет. Да. Сколько было потрачено? 1 300 000, 1 400 000. Большинство тротуаров в центре города Талас уложены брусчаткой. Тротуар тоже, брусчатки тоже новые. Примерно год 3-4 назад ложили, да, брусчатку. Как вы видите, сыпется. Это, во-первых, нужно посмотреть, то есть сделать анализ качества брусчатки. Во-вторых, это здесь тоже всегда вода стоит. Из-за воды разрушается. И, как видите, тоже здесь никаких там Не вытекает. Вытекает, в общем. Не продумано. Это не только здесь, это по всему городу Талас. Только в этом году начали вот бордюры открывать, чтобы вода стекала. Это наглядный пример. Вода не, то, что вода не стекает, вот разрушается бетонные, все сдвигает, да? Нету здесь щели для оттока воды. Нету. Это четырехугольник, это место вот этого памятника. Он здесь стоял? Да, Итеш Батыр. Он здесь стоял. Когда ложили брусчатку, он здесь стоял. И люди обходили с этой стороны, или с той стороны, или с той стороны. Неудобно. И для памятника, и для людей. Да, потом уже перенесли сюда, а здесь уже старые брусчатку ложили. Очистные сооружения – одна из главных проблем города Талас. В этот большой пруд сливаются не только городские сточные воды, но и отходы от скотобоин. Мы стоим в биопруде, очистное сооружение, не сооружение у нас, биопруд просто. Как видите, вот сточные воды сюда спускают, и все, они лежат, есть разные боксы. Потом они уходят, есть орошаемая речка небольшая, да, два направления, они уходят туда. И иногда там, короче, говно людей тоже стекает. И там, да, отходы. И там и люди орошаются, и земли, огород, и дети купаются, скот пьют эту воду, и плюс воняет. Конечно. Да, жалобы есть, всегда жалуются люди, жители. Очисткадан айынан айын бир сасып, бир кан суулар, самын суулар келет. Анан бир убакта сасыйт, мен эчке чыга албайсың да, дем ала албайсың. Бул жерден мурун биз да билбей ичип атчык ушу сууданчы, жаңы келгенде. Анан көрсө, ушул жактан жаман суу, жана туалеттин суу, жанагы он жакта ичи карындын, жанагы малдын немелерин бүт агызат экен да бияка. Самын, туалеттин немелерин. Анан жаш балдар да түшүп жүргөн сууга. Анан кийин биз деле билип калдык. Анан негизи биз көп жерге бардык, ушинтип келишти, даттандык, айттык, арыз жаздык. Жок да, эчтеке жок. Бизге негизи зыян тийип атыр да. Канча деген ушул жерден суу ичип атабыз. Ушунун түбүндө жашайм мен өзүмчү. Бирок бияка да келет. Могул турбайбы, могу мындай эмелерчи, мындай. Эмне деп коет? Балдыздын астында турбайбы? Булардыгы доказательство тияктан келгендигин да. Мунун баардыгы жила мындай, жила. Кармап көрсөң, жила болот да. Могу жээктер карасаңар, мына жээктер. Вот тут наглядно видно, что с правой стороны чистая вода, с левой стороны грязная вода, которая течет из биопруда. Вот здесь арык идет из биопруда. А эта вода потом А эта куда вода через поле идет в населенный пункт Кенерал, село. Потом уже реке Талас. Есть научные уже доказательства, то есть эксперты приходили, экспертизу делали, что это биопруд, то есть сток биопруда попадает в реку, да, Талас, и плюс там катастрофа. Не только на окраинах, но и в самом центре города Талас люди жалуются на проблемы с канализацией. Особенно остро это ощущают жители старых двухэтажек сталинской постройки. Ушу домдор мынакей союздан калган домдор, мына эки этаждуу, эки кабаттуу. Ушулар энди канча жылдан бери ушул жерде жашап жатабыз. Мен деле жакын арада баштап жашап атам, бир 10 жылдай болуп калды. Бул Талас шаарынын негизги чок ортосу да. Мынакей бул тарапта МВУдубуз, бул тарапта ГОУдубуз, бул тарапта поликлиника, Ак үй, администрация, бул тарапта дагы мынакей Север Электро, бүттүк мамлекеттик ишканалардын баардыгы ушул жерде жайгашкан. Ошол арада биздин могу жашай турган үй жайгашкан да. Ушул жерде мынакей канализация маселеси чечилбептир. Мурда союздан калган экен, бул мурунку эскилерден могу септик деп коет, жер астында сиңип атат да, андан калганын эмне агып атат. Бул дагы ушул жерде жашаган жительдердин, жашоочулардын ынтымагы негизинде мына красить этип, сырдашып, мынакей тазалашып, ушуну колдон келишинче карап көрөбүз, эски үй болсо да жаңыдай кылыпчы. Мынакей бул да кошуна байкелер, мынакей өзүнүн графиктери бар. Мынакей ошо баягы биз деле жөн эле баягы өкмөттөн бирдекени тилеп жаткан жок, биз да өзүбүзчө аракет кылып карап жатабыз да мынакей. Бүт эле мынакей. Биякта болсо мынакей. Мына эме жок экен, мына кире бересиздер бери. Мынакей. Биякта душтары бар, нары жак бетинде идиш жууган кухня, мынакей, азыр баары эле ушул суулардын баары септикке түшүп атат да, аркы астында элечи, мынакей. Көрүп атасыздар. Таза сууну да кошту же евро долбоор деп, каржылоо боюнча деп. Кайсы бирөөлөр келди да кошту, аны да сууга туташтырбай туруп кетип калышты. Анда көзөмөлдөгөн жок. Мамлекет ошону бир көзөмөлдөп койсо, мына сууну коштубу, кошкон жокпу, канализация маселесин, башкаларды бир азыркы бийлик башында турган биздин эмелер, башкаруучулар бир карап, көзөмөлдөп койсо жакшы болот эле. Бул да метр толуп калат. 203 литр суу батат могу. Бул деле союздан калган да. Бир айда бир жолу 1000 сомбу, 2000 сом, 3000 сом мындай эле сордуруп, соседтер ынтымак кылып, бирдеке кылып атабыз. Калган жердин астына сиңип атат жайында, суук түшүп калды. Жайында бердим да жытык буркайт. Аябай элечи. Эски эме боюнча да, баягы союздан калган деле бул водопровод бар. Андан кийин жана евро долбоорду, Европа боюнча колдоо долбоор деп бирдекенин негизинде дагы бир суу мына ишке ашкан, мынакей, могу жерде, мынакей, көрдүңүздөрбү, мунун астында дагы труба салынган. Бирок муну да чала була кылды дагы, мунун да суусун кошпой кетип калды. Калды бул жер астындачы, муну көзөмөлдөгөн эч ким жок. Ошол эми биз өзүбүз кылалы десек, бул мамлекеттик деңгээлдеги чоң акча каражат талабын эме кылып атканда, талап кылып атканда, бери жагы бир 15 миллион, 10 миллиондун сомдун тегерегиндеги эме экен, бул долбоор экен да. Но жолдон кашыш керек экен, бияктан суу агыш керек экен. Жайында аябай сасыйт бери, саздак болуп, бакасы да, чымыны да эмне деп айнанайын чардайт. Жаш балдар көп мына жерде, айла жок, жашап атабыз мына үчүнчү. 54-жылы курулган үй. Бул да Сталиндин убагындагы үйлөр да. Эми проблема эмне биздики? Проблема основной таза суу, анан канализация. Центр внимания, центрде жашап атабыз. Бул жерде, мынакей, центрде туруп атабыз. Анан эми септиктерди го, буларды мынаудай кылып жасаган, биз өзүбүз жасаганбыз тиякта. Эми ашып кетсе, 1200дөн эме кылып атабыз. Анан септик деген жок вообще, канализация жок, Ленин көчөсүнө чейин жок да почти что. Өкмөт билмеген иши жок. Мусорго төлөйбүз, как положено төлөйсүң. Суу жок, сууду ар ким өзү киргизип атат, киргизип алган. Канализациябызды тигинтип, туалетибиз дагы сыртта, мисалы, ал проблема жок. Анан болгондо сууларыбызды, ошо канализацияны жанагыдай кылып жасап атабыз. Анан мынадай арыктагы сууларды көрүп атасыңбы, болото болуп кетип атат бияка. Центрдин өзүндө жашап атабыз. Колубуздан келишинче ремонт кылып кой, эми ушуну жакшынакай кылып көрсөтүп коелу десең эле, улам бирдеке чыгат. Алдыңкы эте сырыс, полный сырыс, ал ошодон көтөрүлүп бүттү өзү деле эски. Анан эми билбейм, кандай кылат эми. Өкмөткө деле жылуулук жок да, жок да. Өзүбүз отопление кылабыз, электричествосу да бар, жасаганы контрамарка, көмүр жагат, көмүр алабыз. Паровой жасалганы, паровой жасатып алганы кайра переделать эткен да. Бирок все равно биринчи этаж мына кафе кылып койгону менен жок, анын да канализациясы тиги жерде. Анан биздики проблема, айлабыз кеткенден кийин, мен мисалы эң ушунча жылдан бери жашап, эч мэрияга барсаң, улам антип мынтип биз кыймылдап, тиги кылганча мэрия алмашып кетет деле, кийинкисине кайра жазыш керек. Другая общегородская проблема – это своевременный вывоз мусора. Мусорлорун таштап кетишет, тетиги жер тигинтип турат. Жана эме, мусор машиналар болсо келбейт бул жака. Өзүбүз алып барып, тетиги жакта мусор урналарга алып барып таштайбыз да. Анан кайсы маалда кимиси келип таштап кетерин көрбөй да калабыз. Ар кимибиз ар жакта болобуз, үйдө постоянно аңдып отура албайбыз да. Ошол көчөбүз болсо караңгы бул жака, кечинде мазтар, күндүз деле толтура мазтар жүрөт, башкасы жүрөт, коркунучтуу да. Прожекторлор жок. Суу көбөйгөндө жана жамгыр көп жаап, жазга маал суу киргенде, өйдөсүнө чыгып кетейин деп эле мелт мелт калп болуп турат да, толуп турат. Коркосуң, бияка уже ашып кетеби деп. Анан тиги жайы менен түшөт ар кимдер, чоңдор түшөт, балдар түшөт. Чекелерин баарын оюп салышкан, айтып кубаласаң деле болушпайт. Анан ушул жерди суранып кетет элем да, ушул жерге бир эмне тосмо кылып тосмо кылып береби же бир мындай арыкты тазалап, бир жылдары казып кетишкен, бир аз, бир аз эле казмыш болуп, все равно болгон деле жок да. Сейчас зима, и люди вынуждены пользоваться углем, но вот видно, что вот отходы они выбрасывают именно здесь, вдоль реки. Конечно, опять же, это вредит всей экологии города. Люди жалуются, что когда идет дождь, есть опасность подъема реки. И вот смотрите, трансформатор, который расположен совсем вдоль. Это, конечно, небезопасно, мягко говоря, для всех живущих здесь людей. Вот мусорка на речке, а вот здесь, смотрите, дом. Хотя по стандартам и по закону должно быть Как минимум 50 метров от реки. Как только построили, вот вечером, оказывается, жители сняли сверху, как взрослые ребята, люди игрались тут, как маленькие, да, и сломали такие сиденья, тут играли. Это показатель, что у молодежи или там, ну, у людей мышление очень низкое, да, кругозор очень низкий. Вот смотрите, даже вы говорите, что жители снимали. Хотя можно было камеры же поставить, правильно? Да, мы это тоже говорим. Мэрии. Вот, в прошлом тоже было. Например, в парке тоже скамейки ломали, там всякие сооружения, читальные какое-то место делали, тоже сломали, да? Но почему-то камеру не ставят. А можно было поставить, что это, во-первых, безопасность, во-вторых, чтобы привлечь к ответственности тех людей, которые, да, ломают. Да? Вот типичный таласский дворик. Тут почему-то гаражи два для машин, песок рассыпан, много машин. И вот автомобили внутри двора. И скамеек почему-то тоже нет. А я жил вон там на пятом этаже. И вот это самое любимое для меня место. Здесь прошло мое детство, и удивительно, как изменился город. То есть здесь вообще не было никаких ни магазинов, ни комков, ни салонов красоты. Была просто дорога. И вот внутри нее базар. А базар теперь превратился почти всю центральную часть этого родного для меня города. Ну, рыночная экономика на ее зените, можно сказать. Самый центр города Талас, район базара, рынка, самая такая оживленная часть. Если бы 30 лет назад мне сказали, что Талас будет выглядеть так, и показали, я бы не поверил. Потому что тогда он выглядел совсем иначе. Людей было мало, никаких тебе торговли за пределами рынка и никаких тебе торговых центров тем более. В Бишкеке мы знаем застройки незаконные, пристройки к домам. Все разрушают, потому что неприглядный вид. А вот в Таласе такая же проблема. Видите, над этажом поставили вот такую конструкцию. Вот район базара и сплошные выступы. То есть сделали не просто на первом этаже, но и вот соорудили всякие капитальные сооружения. И по стандартам архитектуры, конечно же, это все является грубым нарушением. Но здесь нет пока своего Нурдана Орунтаева, который все это будет разрушать. Вот посмотрите, и здесь тоже козырьки, каждая выходит и нарушает тем самым правила и нормы архитектуры. Год назад состоялось открытие социального городка для малообеспеченных семей, построенного на деньги Кувейтского благотворительного фонда. 60 квартир были выданы в 2022 году осенью, а в 2003 в марте месяце последние 12 квартир. Да, в два этапа. Сиз да биякта жашайсызбы? Айтып коесузбу, кандай шарттары, айлыгы жакшыбы, айтып бербейсизби? Эми жашоо жакшы, Кудайга шүгүр, эми мурункуга караганда. Анан документи бүтпөгөн чатак болот, эч кандай паспорт ала албайбыз балдарыбызга. Анан пропискабыз жок. Пропискабыз жок. А прописка жокпу? А эмнеге прописка жок? Социальный жилье. Социальный жилье да, ошол үчүнбү? Бул ошондо эмне, менчики болуп калабы мэриянын, э? Убактылуу бир нерсе кылып беришсе болмок да, жок, эч кандай эчтеке жок болуп атыр. Мен баягы армияга бир балам кетмек, ошонун паспортунан аябай кыйналдым. Акчам жок өзүм дагы. Тияка чуркап, бияка чуркап, эптеп бирөөнүн үйүнө домойго тургузайын десем, ал акча дейт. Азыр эми тургуздум, айла жок, бирок мусор төгүп атам аяка дагы. Ошондой кыйынчылык болуп атат. Эми дагы бир кызым 16дан ашып баратыр, мугалими эми ал дептир паспорт. Паспорт ала албай атам, домой жок, прописка жок. Ушу мен да паспорт ала албай жатам. А эмнеге паспорт менен эмнеге маселе чыгып атат ал? Жок, жок болот эч жердечи. Таанышта билиштерди сураштырып, барып эме кылсам, алар да макул болбой атат. Мен, мисалы, 7000 айлык алам, тиги 7 миллион бергенсипчи. А беш балам бар, беш балам экөөсү оорукчан, пособие чыгарбайт. А 7000 сом кимге жетет? Ошо 7000 сом менен чоңдор жашап көрсө болот эле. Ооба да, бумага үйдүн. Анан эмне десе, 10 жылдан кийин чыгарасыңар. Мен каяка барып жашайм? Же 3 сотик берсең, пожалуйста, мен салып, бир жылдан болсо деп салып чыгып кетейин. Айтпай эле коеюн дегем да, эч ким чыкпайт, айткандан да коркушат, чынына келгендечи. Документтер, бул курулуштун документтери ошо толук бүтө элек болсо керек азыркы учурда. Ошол себептен баягы адрестер, эмелер бериле элек болсо керек да. Анан бирок баягы аягына чыгаруу иштери жүрүп атат. Бул жерде, мисалы, ошол тиги документтердин маселе болгондуктан, больница барганда дагы, мектепке орноштурганда дагы ошондо маселе чыгып атат да. То есть орноштурганда. Больница каттап кетти аларчы. Анан болгондо, мисалы, балдарыбыз армияга барса, окууга барса, пропискабыз жок, паспорт алып бере албай атабыз да, аябай кыйналып. Бул жерде бир эле маселе болушу мүмкүн: бул жерде балдарды мектепке кабыл алууда, ооруканаларга, ФАПтарга көрүнүүдө, шаарда баягы транспорттук каражаттарда жүрүүдө бул жердин тургундарында эч кандай көйгөй жок. Анан баягы жеке, эмне дейбиз, маалыматтарды алуу учурунда гана, балким, буга чейинки болуп келген маселелерби ал бул жерде жашоочулардын, бул боюнча ошо. Мен мына азыр кызым келди, паспорт алып берейин десем, атасына, мен атасын каяктан табам мен? Анан бирөөнүн үчүнө көрүнгөнгө беш алты кишиге жалдырадым, баары эле менде баланча, менде үкөм бар, пособие алат, эже, кое албайм деп. Мына ошо менен алган жокпуз. Эми көрөбүз. А эмне, 30га чыкканда аламбы дейт. Көрөбүз дедим. Бешенең, эмне кылайын мен, кимге барып жалдырайм, кимдин эшигин такылдатам мен? Мисалы, чын чынына келгенде, кимге барам мен, жалдырайм? Тот же кувейтский фонд «Ас-Сафа» построил новый дополнительный корпус для школы-гимназии номер 2. Нашей школе 142 года. Это очень древняя школа со своими традициями, со своими ритуалами. Очень хорошая школа, востребованная. Мы раньше учились в три смены. Уроки заканчивались в восьмом часу. Сейчас, слава богу, мы занимаемся в две смены. Большой корпус мы отдали под начальную школу. Великолепные кабинеты, очень хорошее оснащение, тепло. Мы очень рады. Здравствуйте! Иночка, дома. Тихо, тихо, больше читать. Здравствуйте. Встали все? Это вот мой самый хороший класс. Встали. Встаем, доченька. Здравствуйте. Сели. Это уже чуть постарше класс. Мы здороваемся не так. Здравствуйте. Я говорю: «Здравствуйте», вы мне. И садитесь красиво. Ручки где у нас? Молодцы. Так, медики, пожалуйста. Да. Мы ее перетащили с одной каморки. Это был кабинет директора, но я перенесла ее сюда. Здравствуйте. Да, это кабинет медиков. Обязательно. Махабат Тахировна, она у нас с утра всегда здесь до 2. Работники поликлиники тоже всегда в школе. Вот рабочий день закончился, они еще в школе. И когда в эту школу вошли, нам два класса не хватило мебели. К кому обращаюсь? К родителям. Организовали за 17 дней и в два кабинета поставили местную мебель. Могу показать. Так, мынау парталар, ушул парталар, да, бул местный парталар. Себеп деген, бул мектеп ачылганда эки класска парта жетпей калды. Жетпегенден кийин биздин ата энелер аябай жакшы ата энелер. Эки классты мурунку жылдын фондунан ушинтип жабдып беришти. Моя дочка ходит в первый класс. Мы вот в этом году пошли в первый класс. Вторая школа в нашей области считается, ну, одной из самых хороших школ, где дают хорошее образование, где учителя самые такие, ну, хорошие. Вот, и Вы довольны качеством, да? Довольны. В прошлом году состоялось открытие таласского филиала Инженерно-технической академии «Алтын Түйүн». Здесь ребята обучаются робототехнике, техническому моделированию, программированию и 3D-дизайну. Белгилүү бир өлчөмдө элекке түшөт мусорлор. Ал жерден элек элеп жатканда электин астынан, мисалы, топурак, кумдар өзүнчө бөлүнүп алат дагы, электин үстүнөн электромагниттин жардамы аркылуу металлдарды өзүнчө бөлүп алабыз дагы, ал металлдарды кийинки бункерге жүктөп алабыз. Керек болсо, патент алган турбайбы тигичи? Бул макетти жасаган балабыз, окуучубуз, бул эки жолу эки чоң немеде өзүн ойлоп таап, макеттин патентин алып койгон. Бул жасатса болот, эми иштетсек болот. Биз айта алабызбы, ошол келечекте чыныгы, реалдуу мындай кайра иштетүүчү завод салганга мындай ротативный депчи? Бул бизге Таласка аябай жетишпей жаткан завод да. Биз ошонун көйгөйүнөн жасатканбыз. Ушул бала ойлоп тапкан, анан биз колдоп жасап, анан кийин үчүнчү местону камсыз кылып келген олимпиадада. В Таласе есть центр профессиональной ориентации, который помогает молодежи в выборе профессии и тем самым способствует снижению уровня безработицы в стране. Вот проходит ярмарка, здесь по трудоустройству граждан, молодые люди в основном. Вот смотрите, какой примечательный тент. Есть вот все специальности, которые требуются для разных предприятий, включая государственных предприятий, частных в том числе. Жумушсуздук маселеси бизде өтө орчундуу. Тактап айта кете турган болсок, эң алгач эле жарандардын ден соолугу эмеспи. Биздин ушу саламаттыкты сактоо тармагы боюнча дарыгерлерибиз жетишсиз. Бул боюнча баса белгилеп айта кетүү керек. Үй бүлөлүк дарыгерлер тобунан 8 ваканттык орун бүгүнкү күндө, андан сырткары окулист, педиатр, инфекционист, ошол сыяктуу дагы бир катар орчундуу орундар басымдуу бөлүктө ээлейт. Мындан сырткары Талас шаарынын аймагында, эми бул областтын борбору болгондон кийин, өзгөчө баягы басымдуу ишканалардын, муниципалдык ишканалардын өзөгү ушул жерде. Ошондуктан бизде инженердик тармакта кесиптер өтө аз. Ошондой эле бир катар баягы билим тармагында дагы жетишсиздиктер байкалат. В Таласе заканчивается капитальный ремонт стадиона имени Эшима Кутманалиева. Он был построен в 1989 году путем ашара и с тех пор ни разу не ремонтировался. После реконструкции стадион будет вмещать 2400 посетителей. Кроме сидений сейчас обновляется вся беговая дорожка. Сейчас, как вы видите, вот бетонное основание все залито. Сейчас мы устанавливаем резиновое покрытие на 4600 квадратных метров. Также обновилась полностью ирригация, сливные каналы по периметру беговой дорожки и по периметру самого футбольного поля. Там будут сверху решетки, вот они стоят при входе, пластиковые решетки. Все это закрываться будет, и на уровне поля, беговой дорожки все будет на одном уровне. Мы вот видим, навес сделан, это до вас было сделано? Навес до нас был сделан, но это покрасили его, освежили. Это получается как сквер, да? Да. Который вы планируете сделать как Арбат, именно пешеходной зоной. С двух сторон он будет огорожен, да? Получается, да. Мы планируем на следующий год сделать такой большой Арбат на протяжении 1 километра, получается, с улицы Чингиза Айтматова до Атой Огунбаева. На промежуток это будет большой Арбат с своими магазинами, бутиками, джазовая музыка, ну, что-то креативное, с стелами разными, интересный такой для досуга, для гостей и для местных жителей. Ну, потребность такая есть, дефицит есть, да, в этом? Да. Люди хотят этого, да, Да. чтобы гулять Ну, у нас такой небольшой город, и поэтому, мне кажется, это требование уже времени. Но мы ночью тоже отлетаем, свет горит, да? То Да. есть уже сейчас. Уже сейчас она горит. Вы можете сейчас, вот мы идем по аллее Нурджанова. Здесь у нас на протяжении 300 метров такие арки, получается. Мы это сделали в этом году. Сейчас можно, если вы вечером приедете, можете увидеть массу людей, которые прогуливают, старшее поколение, молодое поколение. И действительно душа радуется, можно где пройтись. Талас называют сердцем Кыргызстана. Он богат на исторические и природные достопримечательности. Это родина эпического героя Манаса. Здесь родился всемирно известный писатель Чингис Айтматов. Надеемся, что в скором времени город Талас действительно станет достоин своего славного прошлого.